Бишкек шаарында кумурскалардын корозу сатууга коюлду. Баасы 100 000 сом, бир аз кеми бар. Бир заряддап койсоңуздар, туугандар, 80 километрге жетет. Заряды 5 сааттын ичинде толот. Бул жакта, туугандар, пониженный, повышенный бар, задний ход бар, 3 этаптагы скоростьта жүрөт. Дальний, ближний электрос жагынан кыжалат болбойсуздар. Бортунун узун турасы 1.30га 1.80. Көтөр, досум, бул жакта. Караңыздар, туугандар, өзүңөр көргөндөй эле өзгөчө двойной рессор, блок питания, стойка, аккумуляторлары жайында. Сыртқы балдары абдан жакшы, караңыздар. 1 тоннадан 1,5 тоннага чейин көтөрөт. Дөңгөлөктөрү, туугандар, өзүңөр көргөндөй эле зыңкыйган абалда, электро жагы зыңкы иштейт, караңыздар. Тормоз, поворотник, задний ход зыңкыйган убакта. Эми, туугандар, мен силерге азыр баасын айтып өтөйүн. Баасы 100 миң сом, кеми бар. Сиздерге дагы ушундай болгон сопсонун муравейлер насип кылсын, бизнести баштаңыздар. Биз сиздерди баарыңыздарды жакшы көрөбүз.